Мамлекет башчысы Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиевди кабыл алды. Президент Садыр Жапаров Борбор калаанын мэринин шаардын социалдык-экономикалык өнүгүүсүнүн актуалдуу маселелерин, инфратүзүмүн өнүктүрүүдөгү жетишкендиктери тууралуу маалыматын укту. Мэрдин маалыматы боюнча былтыркы жылы шаардын бюджети 36,5 миллиард сомго жетип, бул мурдагы мезгилдин көрсөткүчүнөн 1,7 эсеге көп экендигин билдирди. Жалпы суммасы 1 миллиард доллардан ашкан инвестициялык келишимдер түзүлгөн. Мэр президенттин жеке колдоосунун аркасында 1000 автобусту ири өлчөмдө сатып алуу ишке ашырылганын жана Борбор калаанын коомдук транспорттук паркын толугу менен жаңылоого мүмкүнчүлүк түзүлүп жаткандыгын белгиледи. Өз кезегинде президент шаардын дарыялар менен каналдарынын жээк тиркелерин жакшыртуу боюнча иштерди тездетүүнү тапшырды. Ошондой эле Борбор калаанын жашоочулары үчүн ыңгайлуу рекреациялык мейкиндиктерди түзүүнүн маанилүүлүгүн айтты. Президент мындан башка Борбор калаада болуп жаткан оң тенденцияларды белгилеп, Бишкек шаарынын мэриясынын 2 жылдык иш-чараларынын планын бекитти. Жана ошондой эле мамлекет башчысы жол долбоорлорун ишке ашырууга 4,5 миллиард сом, таштандыларды иргөө системасын өнүктүрүүгө 100 миллион сом бөлдү.